Пышты, а ошондо? Пышты, жазгы жаңасы. Мына, жазга жаңасы экен, жаныбар. ПТР. Ассаламу алейкум, урматтуу Мустуунун көрүүчүлөрү, урматтуу ат көрмандар, жылкы сүйүүчүлөр, чабандестер, балбандар, туугандар, амансыздарбы? Бүгүн биз мына Чүйдө, Беловодский аймагында Предченко деген айылда турабыз. Ушул жерде бир мындай ат көрманы, дыйкан киши бар экен, туугандар. Ошонун аттары чыгат экен бүгүн, эки ат чыгат экен, жаныбар. Мындай бир келишкен, сындуу аттар, туугандар. Дыйкан баада чыгайын деп турат. Андыктан биз менен болуп туруңуздар. Баалары дагы аябай жөндүү болот экен, аттар дагы аябай мощный экен. Мына, жаныбарды көрүңүздөр, келишкен ат экен бул, жаныбар. Жаныбар, азыр маалыматын беребиз. Мына, туугандар, биринчи номерде мына торат чыгат экен, жаныбар. Азыр маалыматын берели. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Иштер жакшыбы? Жакшы. Аттар Жакшы. сатууга чыгыптыр да. Аттар сатууга чыкты. Жаныбар, бир чуурчулаган, жөн турбаган ат экен го бул. Кандай ат бул, жаныбар? Жашынан алсак, мунун жашы бышты. Бышты. Жазгасы. Кайманаты барбы? Кайманаты БТР деп койдук. БТР. БТР. БТР, келишкен ат экен. Бул породасы кандай? Породасы чуйский деп алганбыз биз. Чүй жылкыларынан. Чуй жылкылары. Кыргыз жылкысынан экен да, жаныбар. Мойнундагы аябай жоон экен го бул, а? Бою 1,60. Туугандар. Бою 1,60. Бою 1,60, жаныбар. Бул эми кандай эми өнөрлөрүн бир? Өнөрлөр аябай жоош. Кармаган аябай жакшы өнөрлөр. Жоош, мүнөзү жоош. Жоош. Буларга Кароого. чабып көрдүңөрбү? Кароого. Булакка салганбыз, анан азыраак салдык. Жаңы үйрөнчүк. Бышты экен да. Бышты, жазгасы. Бышты эми. Муну алган адам эми үйрөтүп. Эми саласыңар да эми, а? Ооба, Көбүрөөк. Бышты болгон менен бар жок. Бара бара. Үйрөнүп калган. Мына, туугандар, чабып, негизи тарбиясын келтирип коюпсуңар, а? Тарбиясы жакшы. А. Топко бир эки жолу салып Топко көрдүңөр. салдык. Кандай экен эми? Топко жакшы. Топко Топко жакшы. барабы коркпой? Барат. БТР. БТР азыр формада окшойт, а? Бир чабып Формада, көрсөк, формада. кандай болот? Боло берет чыгып. Узатасынан бир кое берели жаныбарды. Мына, туугандар, шыпылдаган ылдам ат экен. Бою 1,60, кыргыз жылкысы, жашы боюнча бышты экен, жаныбар. Көрүңүздөр, жаш ат чыгып атат, туугандар. Дыйкандын аты бул, алып сатар киши эмес экен. Өзү багып, таптап, мынантип убагы келгенде сатат экен. Сата турган убагы келип, мына чыгарып атат жаныбарды. БТР жакшы экен, а? Мындай повороттору дагы, Жакшы, токтоштору, а? Жакшы поворот. Ооз элпек экен, жаныбар. Буруп бурап койчу аяка бияка. Жакшы. Мына, туугандар, кулакка алып тарбиялаш керек экен да эми буну. Беш теке улак, жер улактары жана турган ат экен негизи. Жаныбар, мына, туугандар, чарчабайт экен го. Болду, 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 болду. Мына, туугандар, любой жака бурулат экен. Жакшы, токточу. Ден соолугу жакшыбы аттын? Ден соолугу жыңк. Ден соолугу зыңк. Туугандар, ден соолугу эми терисинде турат. Токтогон, туяктарын тартып коеюн. Туяктары таза, төрт туяк. Таза. Мына, эч бир жаракат көрүнбөйт, туугандар. Басыгын да, жөн басын көргөзөлүчү. Мына, басыгында айып жок, туугандар. Аксак баксагы жок экен, жаныбар. Келишкен ат экен, туугандар. Мына, туугандар, ат табында экен го эми. Мамбет, баасын айталычы, баасы канча болот эми БТРдин? Баасы 250 000. 250 000 сом, а? Сом. Аябай жөндүү болду окшойт. Мына, туугандар, 250 000 сом, доллар менен да жазып өтөбүз. Долларга. Кеми бар, а? Кеми болот, сүйлөшөбүз. Кеми бар, туугандар. Доставкалар менен сүйлөшсөңөр болот экен. Казакстан, Кыргызстан, Өзбекстан, ар тараптан чала бериңиздер, туугандар. Аябай жөндүү болуп ат чыгып атат. 250 000 сом, туугандар. Көрүңүздөр. Ушундай атты, туугандар, колдон чыгарбаңыздар. Азыр эми Мамбеттин дагы бир аты бар экен, туугандар. Ал дагы будан кем калышпаган жакшы ат экен, аны дагы көргөзөлү. Биринчи номерде БТР болду, 250 миң сомго коюлду баасы, туугандар. Тишин көргөзүп коелучу. Так. Мына. Бир аз узун сайып тур, а? Жазга жаңасы, э? Жаңасы. Болду, мына, туугандар. Мына, туугандар, Мамбеттин экинчи атына өттүк. Бул кашка, жерде кашка экен, жаныбарды аз көргөзөбүз, маалыматын беребиз. Бул аябай жоон жолпу ат экен, а? Жоон. Бул кандай ат болду? Бул Россиядан келген. Россиянын аттарынан экен да? Россиядан жаңы үйрөнчүк. Көп болдубу келгенине? Келгенине кыйла бир 2 ай болуп калды го. 2 айдан бери үйрөтүп атабыз аз-аздан. Минилбеген бекен вообще? Минилбептир да, вообще минилбептир. Жашы канчада экен? Жашы бышты мунуку деле. Жашы бышты. Жазга жаңасы. Жазга жаңасы. Бою канча чыгып калат? Бою 1,60ка жакын Бир чыгат. алтымышка жакын, а? 1,60ка жакын чыгат. Породасы эми белгисиз экен да? Белгисиз, российский да, Россиядан келген. Российский деп коет экенбиз да. Бастырчы. Негизи эми жаңы минип, эми тарбиялайт экенсиңер да буну. Ооба. Мына, туугандар, жаңы свежий ат чыгып атат. Алып тарбиялап аласыздар. Баасы дагы жөндүү болот экен мунун. Негизи ден соолугу жакшыбы? Ден соолугу, ичкен жегени таза. Токточу, жанынан тартайынчы. Буяктарын бир тартып коеюн, мына, туугандар. Негизи мүнөзү жоош эле экен, а? Өзү жоош, ооба. Туяктарында эч бир жеринде айыбы жок. Мына кашка багы, туугандар. Өзү жоон жолпусунан келген ат экен го, муну тарбиялап койсо, жакшылап багып койсо, тарбияга келтириш керек экен да. Мына. Тарбияга келтириш керек, жаңы үйрөнчүк. Арты аябай кең экен, Жабай. туугандар, мына. Сорулары. Көрүңүздөр. Буну эми, туугандар, чаппайбыз, жөн эле мынтип эми басып үйрөнүп атыптыр. Жөн эле көргөзөбүз. Анан баасын айтып коелу, баасын канча дейсиң эми? Баасы 200 миң. 200 миң сом, а? Сом. Аябай жөндүү болду, мына, туугандар, 200 миң сом. Жакшылап түшүп бересиң, а? Түшүп беребиз. Кеми бар, туугандар. Чалып байланышыңыздар. Бүгүнкү чыгарылыш дыйкандан болуп атат. Андыктан баалар дагы аябай жөндүү, туугандар. Мындай жөндүү болот аттарды алып калыңыздар. Чанда кездешип атат, өзүңүздөр көрүп атасыздар, аттар кымбат. Үч тарабынан көргөзөйүн. Ары бастырып кой, чатка аяктарын тартып коеюн. Мына, туугандар, жакшылап тарбиялап коесуздар, анан жакшы ат болуп берет. Бери бура берчи. Мына, туугандар. Жакшы, Мамбет, соодаңа береке берсин анда. Аман эсен аттарың сатылып кетсин. Аман бол. Муз тууну көрүңүздөр, туугандар. Лайктан басып бөлүшүп коюңуздар. Бүгүнкү чыгарылышта ушундай БТР менен российский мына кашка жерде чыкты. Жаныбарларды алып калыңыздар, туугандар. Колдон чыгарбаңыздар.